Söyle maç kalan. Таң яхшы болсун, хурметли радио тыңлаучылар. Дагыстан радионун кумуу редакциясы өзүнүн беришерин баштады. Эфирде жаңылыктар деген баялык программа. Микрофондун алдында редактор Никей Баматова, режиссер Аида Хасанова. Дагыстан Республиканын башчысына ва өкмөттүн администрациясынын пресс кулдук ва баялык управлениясынан билдирген эмек. Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов Касу Байрам китапканаларынын күнү булан республиканын китапканаларынын кулдукчуларын ва ветераларын ат билеттен кутлаган. Кутлоо кагазда айтылган эмек көп түрлүү кулдукларды күтөгөн баялык центрлар болуп, китапканалар Дагыстан халкынын тарых эстелигин сакламага окуучуларны биздин маданиятка ва дин варисикке кушамага көмөк этти. Республикадагы билим алууну, илмуну ва маданиятны өсүүнү улуу кошуметүүнү узата. Ошолой да дагысталуулардын рух принциптерин аңлоон жаңыртууда көрмөктүү роль ойной. 2015 жыл Россия Федерацияда адабияттын жылы деп билдирилген. Ошол болсо китапканалардын кулдукчуларына Ülkenin asarların belgili etiği işte aslı cevaplarını salam. Kutlau kağızını tamamlayıp durup, Respublikan başçısı Ramazan Abdulatipov eskergen emi, sizin kasbuluğuz ve sınavuğuz osip gelegen nasunun bizim halkını lap yakşı merdeşlerin saklap östürme, Respublikanı vatandaşlarına ayağılı krayını bay ötken tarih yılların teren anlamağa komik etti. Дагыстанны Россиянын пайдасы үчүн иште Абдулатипов китапканаларны барда кулдукчуларына парахатлык, жакшы жашоо ва үстүнлүктөр жараган. Май айынын 26-сында Дагыстан Республиканын башчысынын ва өкмөттүн администрациясынын жолбашчысы Рамазан Алиевдин башчылыгы менен республиканын консолидация бюджетин налог акчалары ва Налыкка келмеген хайыр акчалар булан толук үйдө татмин этүүнүн масаларына карайган чараланы өткөрүү булан машул ведомствоара комиссиянын кеңеши өткөрүлгөн. Жыйынын ортакчылары налог акчаларын төлөйген, пачалык тыгарларын жашоого чыгарган кубумар булангы ишти акындагы заказдар деген куруучуларынын баяндыгын атымлаган. Рамазан Алиев эске салган эмит, республиканын башчысы Рамазан Абдулатипов Республиканы консолидация бюджетинин налог ва налогта түгүл хайыр акчасынын өсүүнө асуу төрөлүү бере. Экономиканы ачыклаштыруу деген Дагыстан Республиканы өсүүнү асуу проектинин өлчөгүнө налог низамын сакламак үчүн пачалык тыгарларга көрө акча алган Дагыстан компанияларынын ишини мониторинги өткөрүлгөн. Билдирилген эмек буйылдын январь айынан башлап май айына эрли Республиканы консолидация бюджетине 10 миллион мараттан артык акча жыйылган. Ички малга салынган налогко көрө жыйылган акча осал даражада. Туулунган халга биз ыраазы түгүлбүз. Биз баарыбыз да бир болуп тийиштүү чаралар кабыл этип, уланы өз заманына жашоого чыгарма керекпиз деп эскерген администрациясынын жолбашчысы. Соңуна ал эскерген эми көбүсү курумдар өз заманына налогдор төлөмөйлөр. Башкалары буса яшынып айланалар. Эгерде кыска болжолунун ичинде хал алышынмаса, биз сиздин налогдор төлөмө үйрөтөчөкпүз. Сиз ва сиздин ахлыгыз жашаган республиканын келечеги хакында ойлошма керексиз. Налогдор төлөмө сүймөгөнлөрүн жамият уланы жакшы таанысын үчүн биз телевизорлордон көрсөтөчөкпүз. Жавапсыз куйду жанашаганыгыз саялы, сиз уялма керексиз деп эскерген Рамазан Алиев. Баарда масаланы арага салып ойлошууда Дагыстан Республиканы пачалык сатып алуу ишерине карайган комитетинин председатели Мурат Далгатов, Дагыстан Республиканы башчысыны ва өкмөттүн администрациясынын тергөө финанс управлениясынын начальниги Аммай Курбанов,
Dağıstan Respublikanı Paçalıq Finansteri Yollarının Qulluğunun Yolbaşçısı Timirlan Şabanov, Dağıstan Respublikanı masalalarına qarayğan Sud Pristavlarının Federal Qulluğunun Upravleniyesinin Yolbaşçısının Orhun Basarı Mama Rasul Abdulsalamov, Pıştırıqlıqqa qarşı iş yürütüvünü Operativ Upravleniyeni va Tergeulerini masalalarına qarayğan Upravleniyenin Naçalniginin Orhun Basarı Alibek Aliyev, Dağıstan Respublikanı İsapberu Palatasının Pritsedatelinin Orhun Basarı Qazanbi Qazanbiyev va özge xas vakiller ortaqçılıq etken. May ayının 26-sında Dağıstan Respublikanın hükümetinin prensipi Abdusamat Hamitov buzulgan yaşaylık üylerden vatandaşlarını köçürüvünü va şaharını köp kvartirlik üylerindeki umumi mülkünü mekelli remont işlerin ötkerüvünü programmasının yaşawga çağırılma masalalarına baylawlu köçüwçü jeyin ötkergen. Rossiya Federasiyasının prezidentini 2012 yılının may ayında kabul etilgen buyruğuna göre 2014-2015 yıllarda vatandaşlarını bir yerden başka yerge köçürüvünü programmasını yaşawga çağırmak üçün 1175 tesav 29 milyon manat akça körsetilgen. Dağda 9 munisipal qurumlarda yerleşken 71 buzulgan üylerde yaşayan 3015 sanawga teng adam ulanı 945 ahli köçürülmeye gerek. Dağıstan Respublikanın hükümetinin buyruğuna göre bu yılını avgust ayını biri bolgunça Kızlar, Derbent, Dahadayev, Kayen, Tarumov va Unskul rayonlarda va oktyabr ayına biri bolgunça Maşkala, Derbent va Izberbaş şaharlarda etilip turagan yaşaylık üylerinin kuruluşu tamamlanmağa gerek. Jıyınına Derbent şaharını toprağına programmanın çaraların yaşauga çıgarılını barış hakkında masalaga da asut tergeu berilgen. Derbent'ten gayrı kalgan barda munisipalitetlerde çeçilmegen masalaların çeşme bajarılgan. Şaharının administrasiyası öz boljalına kutme gerekli işlerini yaşauga çıgarmagan. Natijada tiyişi dokumentler hazırlanmagan. Şu masala üçün Rossiyanın prezidenti Vladimir Putin'in alınına Dağıstan başçısı Ramazan Dulatipov cevap vermeye gerek. Rossiyanın prezidentinin buyruklarını yaşauga çıgarmagan ayıplılar cevaplıkka tartılacak, dep eskergen premier-minister. Dağıstan Respublikanın kuruluş, arhitektura va yaşauluk kommunal hazaysa ministri Musa Musayev bildirgen eymik, bir yerden başka yerge köçürülmü programmasına göre Derbent şaharga 143 tesav 1 milyon manat akça körsetilgen. Programmanı yaşauga çıgarууда көзөлгө туткан болжолдорду бузмайлы Дагыстан Республиканын курулуш министрлигинин колдоочулары Яңгыз Дербентте 23 тенден артык жыйын өткөргөн. Медицина ва консультатив жаттардан көмөк этилген деп эскере министр. Жыйындын атчаларын чыгара туруп Dağıstan Respublikanın hükümetinin prensipi Abdusamat Hamitov eskergen eymik, eskerilgen programmağa göre derbentliler özlerini eski üylerin yangı üylege alıştırma bolalar. Şobusa, Respublika üçün öz kezegine pakırlıkta yaşayan halkın yaşaw masalalarını çeşmeye imkanlık berer. Dağıstan Respublikanın Halk Jıyınının Aparatını Bayalık Analitika Bölügünden bildirgen eymik, aldına günlerde Dağıstan Parlamentin Spikeri Kızırışık Saitov, Dağıstan Respublikanın Halk Jıyınının Prezidiumunu kengeşin ötkergen. Kengeşin barışında, Dağıstan Parlamentin Prezidiumu, Dağıstan Respublikanın Halk Jıyınının 5-ci çakırıvını 51-ci sessiyası ötkerlegen gününü va onu barışında arağa salınacak masalalarını mekelleştirgen. Prezidiumunun çelleri Dağıstan Respublikanı Halk Jıyınının 51-ci sessiyası Maşkala'da may ayının 28-inde ötkerilecek dep toktaştırgan. Prezidiumunun çelleri ötkerilecek sessiyanın barışında arağa salınacak masalaların arasına Dağıstan Respublikanın toprağına yerli öz upravleniyesinin organları munisipal toprak tergeulerini yaşauga çıgarууну инзамы ва топрактын акына деген Дагыстан Республиканын законуна алышынуулар этүүнү акына Дагыстан Республиканын пачалык отандаш кулугуну акына ва Дагыстан Республикадагы муниципал кулугуну акына деген Дагыстан Республиканын законуларына
almaşınулар этибинин акына. Шолай да Дагыстан Республиканын топурагындагы көп квартирлик жашоолук үйлөрдөгү жашамайган жерлерди планга кирүүнүн замагына деген законлор кире. Соңуна сессиянын барышында Дагыстан Республикадагы халык туруу жыйналарына акына. Дагыстан Республикадагы жынсыл айванчылыкка акына. Дагыстан Республикадагы далапчыларны ихтиярларын ятлау үчүн жоопуна акына деген Дагыстан Республиканын законуна алмашынулар этүүнү акына деген ва башка законлор арага салыныжак деп караууланам. Кеңеште Дагыстан Республикадагы милли аралыктын акына деген закон проектке де асу тергөө берилген. Жаңылыктар деген баялык программаны жатабыз. Алдынан агун Дагыстандын премьер-министри Абдусамат Хамитовдун жол башчылыгы менен Дагыстан Республиканын өкмөтүнө кезектүү жыйын өткөрүлгөн. Жыйындын барышында 2014 жыл үчүн Дагыстандын социал-экономика өсүүнүн натыйжаларына көрө министрлердин кабинетинин чечилери өткөрүлөчөк кеңешке азырлык көрүүнүн маселелери арага салынып ойлошулган. Дагыстан Республиканын өкмөтүнүн председателин заместители Дагыстан Республиканын экономика ва территория өсүү министри Раудин Юсуфов билдирген эмик. Өткөрүлөчөк кеңештин ортакчылары экономика ва социал тармактарда республика жетишкен асуу үстүнлүктөр хакындагы докладларга да тыңдашалар. Асуалда сөз Россия Федерациянын президенти Владимир Путиндин 2012 жылдын май айында кабыл эткен буйрукларын жашоого чыгаруунун барышы ва Дагыстандын өсүүнүн асуу проекттери хакында жүрүлөчөк. Ондон айрыкча кеңештин барышында Россия Федерациянын федерал жыйынына өлкөнүн президенти ва Дагыстан Республиканын халык жыйынына Дагыстандын башчысы берген буйрукларын жашоого чыгаруунун натыйжаларына да каралажак. Өткөрүлөчөк деп узулга катталган кеңештин барышында республиканын инвестиция программасына көрө өткөрүлгөн иштин натыйжалары мекенли болочок ва өзге түрлүү маселелерге да тергөө берилечек. Абдусамат Хамитов буйыл да кабыл этилген чараларды ва кемчиликтерин эсепке алып докладын үстүнө иштеме буйруган. Жыйындын барышында Бырыңгы Дербент шаарга 2000 жыл бүтөгөндүккө байланыштуу байрамдарга азырлык көрүүнүн акына Дагыстан Республиканын өкмөтүнүн председателинин биринчи орун басары Анатолий Карибов баялык берген. Ал эскерген эмик, барда чаралар ва иштер календарь планга көрө көз алга тутулган болжолдун ичинде жашоого чыгарылат. Халиге 3 чара үстүнлүктө өткөрүлгөн, калган 8 чара байрамдын күнү сентябрь айынын 19-уна жашоого чыгарылат деп көз алга тутулган. Асту иш регион ва федерал баялык куралдардан интернеттен таба чараларын ачыклаштырууну медиа планы жашоого чыгаруунун барышына өткөрүлөчөк деп эскерген Анатолий Карибов. Көз алга тутулган эмик юбилейни курум иштерине 5000ге жуук ватандаш кошулган. Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатиповдун буйругуна көрө Асту байрам концертинин программасын оңдормак үчүн Москвадан режиссер чакырылган. Түрлү-түрлү иштер көп. Тек биз шу иштерди көз алга тутулган болжолдун ичинде жашоого чыгармак үчүн баарда күчүбүздү салып касиеттебиз деп эскерген Анатолий Карибов. Өз кезегинде Абдусамат Хамитов эскерген эмик, Дербентке 2000 жыл бүтөгөндүккө байланыштуу шартлар Дербент шаарыны ва шулай да Саулай Республиканын кужурлуу келбетин жаратмак ва илмий тарых жолунда шуакта ойлошмак үчүн оор даражада имкандыктар берем. Шаардын юбилейин белгилөөнүн асуу мурады Дербентни, Россиянын кыбласыны визит карточкага айландыруу ва узокта дербентлердин жашоонун сан янын арттыруу саналат. Ремонт жаңыртуу иштер ва байрамды белгилөөнүн асуу планы бүгүн биздин ыраатсызданыраган эки асуу масала эсепланат. Тийиштүү жерде ишине күчөнүлмөгө тарых, ошону үчүн өзге ведомстволорду вакилдерди курушалмага керек деп эскерген премьер-министр. Жыйындын өлчөүнө республиканын исполнительный акимлигинин органдарынын алдына салынган маселелерге да каралган. Ошол маселелерге көрө Абдусамат Хамитов бир нече тийиштүү буйруктар берген. Бүгүнлөрдө Дагыстан Республиканын премьери Абдусамат Хамитовдун жол башчылыгы менен республиканын өкмөтүнө россиялык аһли үчүн жашоолук үй деген программаны ва бузулган жашоолук үйлөрдөн ватандаштарын көчүрүүгө байланыштуу чараларды жашоого чыгаруунун маселелерине багышланган жыйын өткөрүлгөн. Жыйында Дагыстан Республиканын өкмөтүнүн председателинин орун басары Хасан Идрисов, Маш кала шаарынын администрациясынын башчысынын бош арын күтөгөн Маамат Сулейманов,
Республиканы курулуш архитектура ва яшоолук хозяйство министринин орнун басары ва өзге кас вакиллер ортакчылык эткен. Россия Федерациянын президенти Владимир Путинни май айда кабыл эткен буйрукларын жашоого чыгаруунун өлчөмүнө республиканын топурагына бузулган жашоолук үйлөрдө жашаган ватандаштарды башка жерлерге көчүрүүнүн программасы жашоого чыгарыла. Ошону үчүн 2014-2015 жылдарда республиканын 9 муниципал курумуна ээлешкен умумий майданы 36,7 000 квадрат метрге тең 3015 адам жашаган 71 бузулган үйлөрдөн 945 аһалын көчүрмөк үчүн 1,175,29 млн манатка тең акча көрсөтүлгөн. Ошо масала быйылкы август айына бири болгонча республиканы Каягент, Дербент, Тахадаев, Тарумов, Унцкуль, шолай да кыздар шаарына ва быйылкы октябрь айына бири болгонча буса Машкала, Дербент ва Изербайжан шаарларда чечилип битмеге керек. Ошо масала быйылкы август айына бири болгонча республиканы Каягент, Дербент, Тахадаев, Тарумов, Унцкуль районуларына шолай да кыздар шаарына быйылкы октябрь айына бири болгонча буса Машкала, Дербент ва Изербайжан шаарларда чечилип битмеге керек. Яңылыклар деген баялык программаны узатабыз. Дагыстан Патшалык университетинин профессору, Республиканын маданиятынын кулукчуларынын профсоюзунун председатели, Россия Ахли деген милли жамият комитетинин елбашчысы Мирзижат Бутаева Россиянын Патшалык социалдык университетинин Пятигорскийдеги бөлүгүнө май айынын 21-23 өткөрүлгөн халкынын социалдык жашоонун Ахли аралыктарынын маданиятын жаңыртуу деген 12-нчи халкара конгресстин ишине ортакчылык эткен. Конгресс Россия Ахли деген милли жамият комитетине, Россиянын Патшалык социал университетине, Россиянын халкларынын ассамблеясына, так шаарларына ва улуу шаарларынын халкара ассамблеяларына, Россия Федерациянын Патшалык думасына ва федерал жыйынынын федерациясынын советине яны тутуу булан Россиянын катылларынын союзунун шолай да Россиянын жамият палатасынын көмөктүгү менен өткөрүлгөн. Чаяны барышына пленар кеңешер уа 5 жолугу өткөрүлгөн. Законго көрө күчкө кирген материнский капитал деп айтылган аналык сертификаттын акчасын халенден соң жашка 3 жыл битмесе де жашоолук кредит уа заем үчүн биринчи взнос акча төлөмөк муратта колдонмага буласыз. Ушул акта бизге республиканын пенсия фондунун бөлүгү билдире. Бусу аркылуу актыде пенсия фонддон аналык капиталга сертификат алган россиялык аһлилердин саны 6 000 000 арткан. Барда аһлилердин 48% сертификатты толук үйдө колдогонлар. Сертификаттын акчасын колдонуунун асыл мурады ал дайыми калде жашоолук шартларын жакшылаштыруу саналат. Ушул муратта 3 000 000 артык россиялык аһлилер өзүнүн сертификат акчаларын колдогон. Жаштардын окуулары үчүн Россиянын пенсия фондуна 10 миллиард манаттын кадарына тең 200 000 артык ватандаш ушул акта арыз кагаз жиберген. Яшны анасынын пенсиясына 5,039 000 манатка тең акчаны 2700 ватандаш жиберген. Шуну булан, бүгүнкү жаңылыктарга көрсөтүлгөн заман битет.